Сот реформасындагы негизги жана эң маанилүү кадам бул судьялардын кынтыксыз иштешин, сот тутумунун ишмердүүлүгүнүн жогорку сапатын камсыз кылуу менен элдин үмүт тилегин актоо деп билдирди Садыр Жапаров жогорку сотко барып судьялар менен жолугушуусунда. Президент сот системасын реформалоодогу чечкиндүү кадамдардын бири судьяларды ротациялоо болгонун белгиледи. Мындай масштабдуу ротация өлкөдө биринчи жолу жүргүзүлдү. Анын себептерин былтыркы жолугушууда жана судьялардын быйылкы курултайында айткан элем. Аны ишке ашырууда кыйынчылыктар болбой койбойт, бирок ал максатына жетсе элдин үмүт тилеги акталат деп белгиледи ал. Мамлекет башчы соттордун иштөөсүнө ыңгайлуу шарттарды түзүү маселесине дагы токтолду. Ал ротацияланган судьяларды кызматтык турак жай менен камсыз кылуу, облус борборлорунда судьялар үчүн заманбап имараттарды куруу иштери кызуу жүрүп жатканын эске салды. Садыр Жапаров учурда өлкөнүн 40 районунда 300'den aşık turak çay kurulup jatkanın, bu üylördü kuruğa paydual tüptölü bütkönün belgiledi. Sot adalettigin işke aşuruudagı açık aykınduulukту kamsız kılu en maanilüü işlerdin biri. Sanariptestirüü işlerinin alkagında dayardalıp jatkan programmalar çınığı açık aykınduulukту kamsız kılıp jarandarıbızdın işkerlerdin talabına joop bergendey zamanbap jana ıngaylüü şarttardı tüzüp berişi zarıl. Дегеле санариптештирүү иштери өлкөдөгү бардык мамлекеттик органдарда бирдей жүргүзүлүп, өз ара байланыш тутумдары ишке киргенде гана толук кандуу жемишин бере баштайт. Аны менен бирге кылмыштардын жана укук бузуулардын бирдиктүү реестрлери боюнча интеграция маселесин создуктурбай чечилүүсүн талап кыламын. Бул багытта аткарылып жаткан иштерди тездетип, сарпталып жаткан эл аралык донорлордун жана мамлекеттин акча каражаттарынын ар бир сому tekke getpegende yıkılıp natijalı oluğun kamsız kılışıvız abzel.